Так, азыркы сөздү Сапаралы Бөрүбаев деген жергиликтүү кеңештин депутаты экен. Атайын Лейлек районунан келиптир. Сапаралы Бөрүбаев, келиңиз. Сапаралы Бөрүбаев. Келиңиз. Баткенден келиптир агабыз. Саламатсыздарбы, бүгүнкү элдик жыйын катышуучулары! Биз ушул Лейлек районунан, Баткен районунан атайын ушул Садыр аганы колдоо боюнча, чек ара боюнча 10-15 жыл мурун айткан сөздөрүн колдоп, кыргыз жоголбош үчүн, кыргыз бар болуш үчүн ушундай кыргыздын чыган патриот уулун колдоп, Лейлектен келдик. Мына кечээ чек арада чыр болду. Ошол жерде жаракат алган военныйларыбыз, пограничниктерибиз жана жергиликтүү жарандар аман эсен сакайып кетишсин. Кыргызстаныбызда дайыма асманыбыз ачык, тынч. А самолет по небу летает.